Урматтуу төрага, өткөн жумада Екатеринбургка биздин диаспоранын чакыруусу менен барып келдик элек. Расмий делегация болгон, расмий делегацияны экономика министрлиги жетектеген. Ошондо диаспоралар менен жолукканда сураныч болду эле: биздин Свердлов областынын 100 бала мигранттарыбыздын 100 баласын алтын балалыкка август айында 10 күндүк потокко өзүбүз алып келип беребиз дейт, бияктан ошо жайгашууга жардам бериңиздер деп суранышты да. Ошол жакта саламаттык сактоо министринин орун басары болчу, жаңы дайындалган айым, ал да макулдугун берди иштеп берели деп. Ошо протоколдук тапшырма саламаттык сактоо министрине бериңиздерчи деп суранам, урматтуу төрага. Ошондо деген алтын балалыкка 100 баланы август айына, эми мигранттардын, эми биздин мекендештерибиз да суранганы мындай: кол үзбөйлү дейт, балдарыбыз чоңоюп келатат, бияктан төрөлгөн да бар, төрөлгөндөр деле бар, ошолорго мекенин унутпасын деп мындай чоң сураныч болду да. Тияктан жол киресин өзүбүз Бишкекке чейин жеткирип келебиз, бияктан только ошол алтын балалыкка деген балдарыбызды жайгаштырып бериңиздерчи деп протоколдук тапшырма берип коюңуздарчы, өтүнөм. Рахмат. Рахмат, туура маселе көтөрүлүп атат, биз дагы толугу менен колдойбуз. Урматтуу Алмаз Акунжанович, бул маселени карап, өзүңүз көзөмөлүңүзгө алыңыз, тиешелүү протокол тапшырма берилсин аппарат.